Салам, достор! Бизде Атоми компаниясында Evening Gear аттуу кечки төрт этаптуу набор бар. Эгер бул наборду алган болсоңуз, косметологдорго барууга деле кереги болбой калат. Бул наборду күнүнө кечинде колдоно аласыз. Биринчи этап — Deep Cleanser, беттин терисин терең тазалоочу каражат. Колуңузга андан 2-3 тамчы алып, бетиңизге көздүн айланасына жумшак массаж аркылуу сүртөсүз. Жумшак массаж аркылуу сүртсөңүз, кандын айлануусун жакшыртып, терини тазалап, нымдаштыруучу жана азыктандыруучу каражаттарды сиңүүсүнө шарт түзөт. Каражатты сүйкөгөн соң ватный диск менен арчып же жууп салсаңыз болот. Экинчи этап — Foam Cleanser пенкасы, бетти жуучу каражат. Колубузга андан 2 тамчы алып, колубузга бир аз суу алып, колубузду ышкалайбыз. Колубуз менен ышкалаганда пенка көбүп чыга баштайт. Ал көбүктү бетиңизге массаж аркылуу сүртүп чыгасыз. Foam Cleanser беттеги макияжды, токсиндерди, теридеги майды, тешикчелерди, пораны тазалап жууйт. Жана дагы өзгөчөлүгү, колтуктун тердегенине жана буттун тердөөсүнө колдонсо, жакшы жардамын берет. Массаж аркылуу сүртүп чыккан соң суу менен жууп саласыз. Үчүнчү этап болсо бул пилинг гель. Бул гелди дагы ошондой эле массаж аркылуу бетиңизге сүйкөп аласыз. Гель бетти жумшартып, теринин капталып катып калган үстүңкү катмарын тазалайт. Теридеги эски өлгөн клеткалар сыйрылып түшөт. Жана бул гелди скраб ордуна да колдонсо болот. Сүйкөгөн соң 3 мүнөттөй күтө турабыз. 3 мүнөттөн соң бетибизге айлана формасында массаж кылабыз. Бул массаж аркылуу өлгөн клеткаларды жууп салсак болот. Андан соң суу менен жууп салабыз. Ал эми төртүнчү этап болсо бул Peel Off маскасы. Бул масканы көзүбүздүн жана оозубуздун айланасын калтырып, бетибизге калың кылып сүйкөп алабыз. Бул маска теринин тешикчелерин тазалап, терини агартып, бетке жылмакай көрк берет. Сүйкөгөн соң 15-20 мүнөт маска кургаганга чейин күтө турасыз. Кургаган соң аны сыйрып чыксаңыз болот.